Адашпай ата салтынан, ай, мен бүгүн амандык сурайм калкыман. Ээн кетпей баба салтынан, эсендик сурайм калкыман. Амандык болсун биринчи, калганы келет артынан. Замирбек, Жеңиш, Амантай, Залкарлар бар таңшыган. Атайын мага жол бердиң, анда мен неден тартынам? Эгемендикти жар салып эмесең, экели тилим камчылан. Биринчи байлык ден соолук деген сөз жашайт кылымда. Ден соолуктан да эркиндик кымбат деп ойлойм чынында. Ал кандай чаң экенин айтып көрөйүн ырымда. Ден соолугу тың болсо, булчуңу таштай чың болсо, эмнеси кызык жашоонун, эрки жок байкуш кул болсо? Эркиндикте жашасын эли журтум, мекен жер. Ден соолук тургай ал үчүн өмүрүн берген нечендер. Эр Манас баштап баатырлар, кече Токтогулдай акындар, Төрөкул, Жусуп, Касымдар, Курманжандай асылдар эркиндик үчүн күрөштү. Кан менен келчү эркиндик канча өмүрлөрдү түгөттү. Мынакей, 16-жылда да Кытайды көздөй сүрүлүп, эркиндик үчүн күрөштүк, анда да билек түрүнүп. 41-жылда да эркиндик үчүн күйүнүп, Берлинге чейин кууганбыз, жаткан жокпуз түңүлүп. Бийик тоо башын жер деген, башынан эркин эл деген, душманга жанын берсе да, эркиндигин бербеген. Сыймыктанам, мактанам эркиндик сүйгөн эл менен. Ал заман өттү, чабышып, кылыч ташып, баш жарган. Анткени найза менен чокморлор музейлерге ташталган. Азыр билим менен акылдын күрөшүүсү башталган. Билимдүүсү көп элдин эркиндиги сакталган. Билим издеп дүйнөнүн бурч бурчуна аттанган. Үмүтүбүз өтө чоң көз ачылган жаштардан. Мына пандемия каптап ааламды, келечек болуп караңгы. Эркиндиктен ажырап, эл үйлөрдө камалды. Биримдик менен жеңүүгө апааттан келген шамалды. Негизин өмүрүн сайган замандын баатырлары жаралды. Адинайдай ак жүрөк карындаштардан айрылдык. Элмирбек менен Зайырбек тамырлаштардан айрылдык. Чубак Ажы, Садырдин табылбастардан айрылдык. Чыныбай мырза баштаган чыгаандардан айрылдык. Эмгеги сиңген кыргызкан, аттарын айтып бүтө албайм, кыраандардан айрылдык. Эркиндик деп жан берген эсилдерге кайгырдык. Бирок кайгырган менен кайтабы, кейиген менен келеби? Кайгыдан башты көтөрүп, кайрат кылалы элеме. Желбиресин эң бийик эркиндиктин желеги, көз арткан чоң чоң өлкөлөр көрүп алышсын. Себеби мына чириген эски система бир кезде медицинаны чиритти. 60 000 долларга тез жардам алып ийишти. Ага дагы карабай, мына ак халатчандар бирикти. Эркиндик үчүн күрөшүп, чоң майданга киришти. Найзасын эмес, вирусту ийнеси менен сүрүштү. Докторлорго миң алкыш, жандырдың өчөр үмүттү. Милиция, солдаттар күн түнү кызмат өтөдү, анткени кымбат аларга эгемен эркин мекени. Калкыбыз эсенчиликте калганын майрам этели. Апаатты жеңдиң акыры, ынтымактын бекеми. Азыр болсо, калайык, мына көргөндүң ырга салалык. Эгемен күнү болгондо Ала Тооң аянт борбордо президентибиз баштаган аттуу баштуу чоңдорго, эркин акын катары алган соң комуз колдорго уруксаат бекен эл үнүн жеткирип айтып койгонго? Эл бийлигин тымызын тоноп жаткан чоңдор көп, сол чөнтөккө байкатпай солоп жаткан чоңдор көп. Чоң деген аты болбосо, чоң уурдаган борлор көп. Болбосо тагдыр менен. Менен ойногон, таанышы жокту кордогон, таш жүрөктүү соттор көп. Чалмакейди чалышкан, чакалап акчаң алышкан, таможня посттор көп. Урнаны ээлеп алышкан, уурдап добуш салышкан, шайлоочу дүжүр достор көп. Чалда сабат чачтан көп, таанышы барлар таштан көп, көмүскө далай иштерди көрсөтпөй жасап жаткан көп. Ушул иштин баардыгын санарипкең өткөрсө, эфирден карап онлайн, эл дагы кошо текшерсе, мыйзамсыз иштер азайып, жасалбайт элең эштерсе, көмүскөң иштер болбосо, эл көрөт деп ойлосо, өз байлыгын тонотпой, эл дагы өзү коргосо, эркиндиккең элимдин алып бара турган жолдошо. Соттудан элдер караса, посттудан элдер караса, эмнелер кирип чыкканын эл эсептеп санаса, эл бийлиги бийиктеп, жашообуз болмок тамаша. Ырдаган сайын негедир ырдагым келет сөз кысып, а бирок токто деп жатат каптал жактан көз кысып. Токтосо мейли, токтоюн, 90 мүнөт соспоюн. Соттун баарын ак иштеп, таможня так иштеп, милиция түз иштеп, окуу жайлар бүт иштеп, той менен атаандашкандар эмгек менен жарышсын, алганды жакшы көргөндөр акча эмес, билим алышсын, тойкана салган ишкерлер билимкана салышсын, онтогондор оорудан куландан соң айыксын, кылаар иш жок врачтар телефон чукуп калышсын, ыймандуу жана билимдүү жаштар өсүп жетилсин, ынсап берип коңшуга чек аралар чечилсин, ынтымак болсоң, ырыс бар, ырыс бар жерде жылыш бар, жылыш үчүн биригип улуудан кеңеш угуш бар. Бакыт менен таалайдын барар жери ынтымак, беттешкен жоону биригип алар жериң ынтымак, кор кылбастан кудайдын колдоор жериң ынтымак, бар экенин элимең орноор жериң ынтымак. Айыл, кала, шаар дагы өлкөнүн бардык аймагы өркүндөп өсүп гүлдөсүн, бүтүндөй кыргыз тармагы желбиресин эң бийик эркиндиктин байрагы. Куттуу болсун мекеним, эгемендиктин майрамы!